түктүсүз токуучулук дагы өзгөчө орун ээлеген. Кыргыз аялдары тиричилик буюмда ар дайым өз колдору менен согушкан, таар согушкан жана токушкан. Ушулардын эң жакшы үлгүлөрү болуп көрүп турганыңыздар булар таарлар, терме таарлар, кажарылар. Кыргыз аялдары боз үйдүн ички жасалгасын бүт өз колдору менен кылышкан. Алар терме таарларды өздөрү согуп, боз үйдүн боолорун дагы өз колдору менен жасашкан. Булар рухий дүйнөсүнү дагы байыткан. Себеби ушул дагы ар бир оймо, чийме жана орнамент аркылуу алар өздөрүнүн кандайдыр бир мааниге ээ болгон ички дүйнөсүн дагы чагылдыра алышкан.